Булардын баары каралбай калган да. Адамдын ач көздүгү да. Ушул бир кафе куруп карабайсыңар, момундай кылып тосмолорду сууга чейин киргизип алган да. Андан кийин кантип биз тазалап атканда бизге дагы сын пикир айта алышат да. Мынакей, карабайсыңар, ач көз, мына. Карап көрсөңүз, сууга чейин бөлүп алган. Бул кафе качан жыйнаштырып башталды? 15-январда уже баштамак. Башталды уже, ичин полностью снос кылды. Ичин кылып атабы демонтаж? 15-январда баштамак. Здесь красивая променадная зона с парковочные места останутся. Обязательно парковочные места. Буну калтырасыңарбы? Жок, бул алынат уже. Парковочный место биягында целый. Ну, ачык. А, вот смотрите. Булардын баары каралбай калган да. Мына берсиңерде болсо, бияктын баары уже захват болуп калган болчу. Мына суунун жээгине чейин чыгып кетишкен. Бияка трубопровод чыгарып алышкан, мыйзамдуу ошол. Деген эрежелерди бузушкан булар. Ошол эрежелерди бузган үчүн келишимдердин баарын жокко чыгарды. Жарайт. Себеп дегенде, мына дагы могу жерин карап чыгыла. Мен эмени, санэпидемстанция, ТЭЦ барбы биякта? ТЭЦ бар. ТЭЦ нормально. Мону карабайсыңар, эмнеге бул деген эме технический да, бул Кудай сактасын, азыр бирдемке болсо, биздин ТЭЦ эмне, анан кийин кандай иштейт? Ну, бул келишим мага полный бүткөн, аны мы договор не продлевали, азыр быйылдан баштап чагын жерге көчөм деп атат, бияк полный. Давайте тазалап. Сүзүп кетти. Сүзүп мага кирип кеткен турам машина. Сүзүп алды эми. Давайте УПСМди чакыргыла срочно. Как бияк кандай башталып атат иштериңер? Бияк базабызды алып келип. Базаны алып келдиңер, э? Так, көпүрө каяка чыгып калат? Көпүрө азыр могу жерден көрүнөт. Не? 28 метр. 28. Эменики АВЗанын канча болду? 24. 24. Андан дагы 4 метр бекен. Алты полоса болот. А, алты полоса. Бул алты полоса. Алты полоса. Алты полоса, анан тротуар болобу? Тротуар 6 метр, 3 метрден. 3 метрден. Ошо. Биз Жибек жолу 32 да. 35,5. 35,5. Ушундай эле болуп. А эмнеге тияк Узундук. 28, 35? Узундугу. Жок, Эменики туурасы. Туурасы бияктыкы 4 метрден эсептелип атат. Тияктыкы 4 метрден эсептелип атат. Бияктыкы Бияк 3,80. 3,25тен эки полоса, анан 3,5дан бир полоса. Проект боюнча ошондой. Ичинде А узуну ичинде 90 метр. Чүйдөн баштап бияка узун. 90 метр. Ооба. Так, где наш подрядчик? Смотреть весь. Весь. Качан, как быстро этот мост, когда завершат? 什么时候可以结束这个桥？嗯，我们预计是我们加快工作，因为这个梁 Азыр биз бир проектный документациялардын утверждениясын күтүп атабыз. Ошо эң эрте болгондо жайларда бүтүп калабыз дейт. А, жайында бүтүп каласың. Баштаганы фактически уже жумуштар башталды бизде. Уже ошо жанагы министрга кетти эмегечи. Подготовительный иштер кетти. Ошо чар менен уже свайларды баштады. Свайларды баштады. Предварительный проектти уже Минстройго жөнөтүлдүк. Расчетчиктер бизге экспертизадан чыгарып бергенге точкаларды коюп берсе эле, Уланбек Эжанович уруксат берсе эле, уже буренияны баштайбыз. Буренияга Уланбек Эжанович. погода уруксат не этпейт. Ошондо погода влиять биз этпейт. Жайга чейин бүтүрөбүз биякты. Срок буларды Кайбек 30-июнь. Буюрса. 30-июнда бүтүрөбүз деген. 这个桥有三跨， Ошондо бизде алты полоса тияктан келип туруп, бияка мына чыгып кетет болду. Калинина. Калинина. Могу жерден кичине бурулат. Иә. Бурулат. Эмеңден Жибек жолун көпүрөсүн кара, эми муну кара. Эми муну кара, карачы муну. Паритетти карачы муну. Чакыр жанакы подрядчигиңди. Ушул жерди көрсөт, мына. Күрөн. Небо и земля, небо и земля. Керек буларга берген жасасаңчы, монда көпүрөнү ушундай фонарьлар менен Жибек жолун кылып койсо эмне? Анан мен суранганым башка. Мен азыр айттым. Жибек жолуна бардык. Подрядчиктин эми кылганын аман эле болсун да. Азыр аны бүгүн айттым, келишимде бузгула деп. Анан мен айтып атам, эгер силердин балдарыңар ушундайларды жасап аткандар бош болсо, мүмкүнчүлүгү болсо, эми эмесин таба алды да эбинчи. Мен ошол Жибек жолунун дагы эмесин ушундай менен кылып койсок деп атам. Бул да жакшынакай. Давай, эмечи, бүгүн сүйлөшкүлө. Макулбу? И тиякты дагы жанакы көпүрөнүн четтен ушундай, карачы, вот такой эмеге өтүш керек. Баардыгы такой неме менен тоже гранит менен жасалат, анын баардыгы специально.